Азык-түлүк коопсуздугу жана тамактануу программасынын Баткен облусундагы өнүктүрүү ишке ашыруу менен райондор айыл аймактар арасында маалыматты жеткирүү максатында окутуу болду. Негизинен калк арасында туура тамактануу, гигиенаны сактоо боюнча маалыматты жеткирүү менен оорулардын алдын алууга болоорун уюштуруучулар белгиледи. Маалыматта Баткен облусунун аймагындагы азык-түлүк коопсуздугу Айыл чарба министрлигинин көзөмөлүндө экендиги белгиленди. Калк арасында туура тамактануу боюнча мындай иш-чаралар Кадамжай жана Дийлик райондорунда өткөрүлөт. Бул жакта аз камсыз болгон азык-түлүктөр бул негизинен баа боюнча эле карап кетсек болот. Ошол сүт азыктары, анан жанагы эт азыктары боюнча бир аз ошол жетишсиздик байкалат. Мунун үстүнөн ошол өкмөт ошол Баткен областындагы сүт кластерин өнүктүрүү боюнча, анан эт кластерин өнүктүрүү боюнча дагы долбоорлорду буюрса баштайт бул жакта. Анын алкагында ошол өзүн өзү толук түрдө камсыздоо жыйынтыгына ошол ниет күтүп турабыз да болушуна. Үй шартында тамак аштарды кандай сакташ керек жана ошондой эле көп түрдүү же болбосо ар түрдүү тамактануу деген эмне витамин А, витамин С, цинк жана ошондой эле темир камтыган азык заттарды үй шартында 12 ай бою дасторконго кандай коебуз, кандай кылып сактайбыз. Анан зыяндуу тамактар деген эмне балдардын ден соолугуна зыян келтире турган жанагындай кириешка, чипс, чупа-чуп, таттуу жана трансжирлар кошулган ар кандай печеньялардын түрлөрү эмне себептен ошо балдарга берге болбойт жана ошондой эле эл өзү эмне себептен ушуну колдонбош керек, ошонун зыяндуулугун, туздун, шекердин зыяндуулугун, транс майлардын зыяндуулугу жөнүндө кенен маалымат элге таркатып